Кейде мындай маселе бар да. Бирөө сурак коёт. Өзүм атына жооп берейин, сурак коёт. Жеке паракшама немесе телефон шоо салуу аркылуу да башка. Кин сурагын шарият боюнча жооп берсек, жооп берсем, кин актала баштайт. Э, дурус кой, устаз дейт, бирок элдин бери солай иштеп атыр го дейт. Мен сен элдин баарынан сен өзүң мойнуна алма дейм. Сен өзүңө жооп бер. Эртең Алланын алдына барган кезде бул жооп берип кутула албайсың бул сурагың менен. Эн элдин баары сүйтүп истегенде мен да истедим го деп кутула албайсың да. Э? Элге шаруаң болмасын, сен өзүң жооп бер дейм. Биз өмүрүбүздө шаруабызды баарын шариатка турлоуубуз керек. Шариатты өмүргө турлоого болмайт, эн заман сондай, өмүр сондай, эн Алла баарын көрүп тур, Алла кечиретин чыгар эн. Биздин кынамыз жок шар деп жок ол эмес. Шариатты өмүргө турлоого болмайт. Өмүрүбүздө эмне иштеу керек? Шариатка турлоо керек. Мен Куран, Сүннет расуласам айтып кетти, осы мен мыкты станыңдар, мен силерди хаузун алдында тосамын деди, адаспайсыңдар деди. Куран сүннетпен жүрген адам гана адаспайт деди. Бул кыяметке чейин калды бул хадис, субханалла. Расулса не айтса Алланын сөзүн айтты. Пайгамбар не айткан болсо Алланын вахийин айтты бизге. Эмне иштеу керек? Шаруачылыгыбызды, отбасыбызды ким неме айналысып жатыр? Осы нерсенин баарчасын шариатка иштеу керек. Икемдеу керек, шариатка туурлай бер керек. Алла баарын көрүп тур, ниетиңди көрүп тур. Алла таала өзү жетерли. Хадисте расулса айтып жатыр, ким Алла субхана ва тааляга сол шариатына байланса, сол жолго устанса дейди. Алла субхана ва тааля оған жетерлі дейді.